Арбаңыздар көйткілі ұлы жұрттым. Бүгін тенгіртаным бойынша талдолы долантағыз. Үчінші талдол жалпы кеші заты Қыдырумайдың Құдайдың ұрпақтары деген тема ғарналды. Бұл жерде кеші заты деген түшінікті мен атай мақсатта қолдың жатам. Әнкені философия үліндерінің доктору, профессор Жұлдышбек Султанов ағай башқа қырғыздардан айырмаланып, қасиетті қайлас тосында жашаған қырғыздарменен барып, алармен бір топ мезгілі бойы чоғу жашап, алармен барлашып келген кеше. Ушол қайлас тосында жашаған қырғыз бордуштарыбыз адам деген сөзді білбейдікен, адамдалар кеше деп атайдыкен. Демек, адам түшінігі бізге ислам дені арқылы келсе керек. Бірок адам түшінігін терен этимологиясын терен қаза тұрған болса, қаным бары берелі түйі келіп, қырғыз тіліне тақаларын білеміз. Ошондай болса дағы профессор Жолдошбек Султанов ағайдың маалыматына таяну менен жалпы киши заты деген терминди колдонууну туура деп таптым. Салт болуп калгандай талдоону планынан баштайлык. Бүгүнкү талдоонун планы негизи эки чоң бөлүктөн турат. Ар бир бөлүк өз ичине белгилүү бир темаларды камтыйт. Ошол темалардын жардам аркасында бүгүнкү талдоонун жалпы темасынын мазмуну менен маңызын ачууга аракет кылалык. Бүгүнкү талдоонун биринчи темасы биринчи бөлүгү биз кимбиз, кайдан келдик, кайда бара жатабыз деп аталды. Жана биринчи бөлүктүн биринчи темасын кыргыздар тексиз элби, Бүбү Мариям, Жусуп Мамайдын пикирлерине көңүл бөлөлүк деп мен атайын максатта атадым. Анткени бүгүнкү күндө Бишкек мэриясына суранып белгилүү бир адамдар ушу Жусуп Мамайдын чуулгандуу вариантын мамлекеттик идеология катары басып чыгаруу аракеттерин кылып жүргөн арабызда жарандар бар экен. Ошолорго жооп катары ушул теманы атайын ушундай формада атап жатамын. Миң деген кылымдарды камтыган тарыхый тамырыңды билүү, сени бул дүйнөгө алып келген ата бабаңдан калган улуу мурасты бөксөртпөй, көздүн карегиндей сактап, кийинки муунга кемитпей өткөрүп берүү акылүстү ар бир адамдын ыйык милдети болуп саналат. Кийинки 30 жылда коомдо болуп жаткан буркан шаркандуу тарыхый процесстерге көз чаптырып олтуруп, сизге сунуш кылынып жаткан видео талдоонун автору биз кимбиз, биз кайдан келдик, биз кайда бара жатабыз деген жөнөкөй, бирок философиялык мааниси терең суроолорго жооп издөөнү негизги максат кылып алды. Кыз ай бири кымбат, жакшы кыз жакадагы кундуз, жакшы уул асмандагы жылдыз. Улутумду сактайм десең уулуңду тарбияла, тегиңди сактайм десең кызыңды тарбияла дейт элдик накыл кеп. Исламдан башка карманып тутунар эч нерсеси жок башка жаш этностордон айырмаланып, кыргыздар дүйнөдөгү эң байыркы жана салт нускалуу эл. Элибиз көнөрбөс көрөнгөсү жана материалдык элибиздин көнөрбөс көрөнгөсү анын материалдык жана рухий маданиятында сакталып калган. Ала жипти аттаба, барган жериңден кайра келбе, барган жериңден баг айтсын, көшөгөң өркөгөрсүн деген бийик императивдер же болсо адеп ахлактын жазылбаган мыйзамдары менен жашаган теңир ишениминдеги элибиз байыртадан эле кыз адебине, уул тарбиясына, жети ата менен жети урпактын беделине же болсо репутациясына өзгөчө көңүл бөлүп келген. Ушул себептен Теңиртоо элинде кыз адебисиз турмушка чыгуу, ажырашуу, никесиз байланыш күтүү, никесиз бала төрөө жана төрөтүү, бачабаздык кылуу, лезби болуу, айбандар менен төшөктөш болуу сыяктуу ыплас нерселер эзелүү болбогонун тарыхый материалдар менен элдик фольклор күбөлөйт. Теңир таанымдын нарк насили менен каада салтына таянган нукура кыргыздарга тилекке каршы талак берүү салты ислам дини менен кирсе, мыйзамдуу ажырашуу орустар менен келди. Мусулман дининде аял заты толук кандуу адам катары таанылбагандыктан ага карата мурду башын, кулагын, дене мүчөлөрүн кесип уруп согуу, талагын берип талага таштоо, талакты жандыргысы келсе ак никелүү аялын чоочун эркекке талпак кылып анан кайра өзүнө алуу, каалаган учурунда каалаган аялды алып, шерттешип алган жубайына сарткынчылык кылуу, таш баранга алуу сыяктуу мыкаачылыктар менен наадандыктар кеңири практикаланат.
Теңир таанымга терең сугарылган кыргыз фольклорунда кыз келиндерге карата мусулман дүйнөсүнө таандык жогору айтылган надандык менен пастык жок. Болгону Шырдакбек дастанында Шырдакбектин көзүнө чөп салып, ага саткындык кылган сулуу эрке аялды кыргыздар эмес калмактар чачын кырып, дырдай жылангачтап, эки бутун эки атка байлап, анан эки атты эки тарапка карай катуу камчылап айдап жиберишкен. Ошентип өз багын көтөрө албаган эрке аялды кыргыздар эмес калмактар жазалаган. Сүрөттү көрүп тургандай, кыргыз ССР'нин эл артисти Мираида Далбаева эжекебиз Шырдакбек спектаклинде эркайымдын ролун жеткире аткарган. Элибиздин энциклопедиясы болуп саналган Манас эпосунда Манас баатырдын теги түбүнөн эле таза кандуу хандар болгонун төмөнкү саптар чагылдырат. Түпкө атасы Түгөл хан, түбүнөн Кыдыр даарыган. Башка атасы Баар хан, башынан Кыдыр даарыган. Журт атасы Катаган, түбү Кыдыр атадан. Тилекке каршы эгемендик алгандан бери Кыргызстандагы идеологиялык боштуктан пайдаланып, кыргыз элинин бийик баалуулуктарына тарыхый кылмыш жасап, ар кандай жол жосундар аркылуу улутту кордоо аракеттери болуп келүүдө. Элибиз жатыны жакшы, жатыны жаман деп эненин балага тийгизген таасирине чоң маани беришкен. Адамдын мыктылыгы же акмактыгы да эне аркылуу аныкталат. Мисалы, немец элин акникеде туулган таза кандуу эл, акникелүү хандардан тараган аруу эл деп билген Гитлер СССРден кул катары Германияга айдалып баргандарды медициналык текшерүүдөн өткөрткөн. Натыйжада 16 жаштан 25 жашка чейинки кыздардын 99% таза кыздар болуп чыккан. Ошондой Гитлер ушундай таза аруу кыздарды тарбиялаган элди жеңүү эч мүмкүн эмес деген экен. Жогоруда айтылгандардан көрүнүп тургандай, адамды көгөлөтө мактоо да, аны ашата сөгүп кордоо да анын энесинин дарегине айтылган сөздөр менен коштолот. Бүгүнкү күндө дал ушул эненин актыгы менен ыйыктыгына доо кетирип, теңир ишенимин ичиндеген кылымдар бою аздектеп келген кыргыздарга болгон кылмышты кол салуунун бир формасы түпкөн элдердин тазалыгына көз жабуу менен коштолгондугу өкүндүрөт. Айтсак, Бүбү Мария Муса кызынын Айкөл Манас деп аталган чыгармасынын 3-чү томунун 131-чи бетинен 208-чи бетине чейин Айкөл Манастын атасы Жакып хандын энеси Парвати деген ысымдуу персонаж аркылуу берилет. Күн катары ар кимге сатылып, тиричилик кылам деп көрүнгөн эркектин төшөгүндө жүргөн Парватинин таржымалын окуп отурсаң, төбө чачың тик туруп, жаханды мууна кармайсың. Демек, Бүбү Мария Муса кызы Айкөл Манастын чоң энесин күң жана сойку катары сүрөттөп, нур токуму күнөөлү болуп саналган кыргыздардын тегине карата бир катар күдүктүү шектенүүлөрдү жаратып, аруу элдин кыжырына тиет. Эми Жусуп Мамайдын вариантындагы Айкөл Манастын теги тууралуу маалыматка көңүл бурсак. Жусуп Мамайдын вариантында Айкөл Манастын энеси Чыйырды кыргыздарга олжо катары түшкөн калмак кызы болгон экен. Анда Жусуп Мамайдын Үрүмчү шаарында 2004 жылы чыккан китебинин 11 бетиндеги маалыматка көңүл бурсак. Чыйырдыны Акбалта 14 жашар чагында олжолоп алып келдиле, баарыбыздан улуу деп ал Жакыпка бердиле. 3 жыл өтүп арадан олжого келген Чыйырды төрөбөйт. Ошондо укмушту Жакып баштады, Чыйырдыны токойго алып барып таштады дейт. Андан ары ушул эле Жусуп Мамайдын китебинин 17 бетиндеги маалыматка көңүл бурсак. Тузак чыбар токойду отун жыга чалганга, айылдан барган канча жан кыргоол уулап кармаган, ойноп жүргөн дагы бар, өрдөк казга куш салган. Ошентип Чыйырды токойдо жүрүп Манасты төрөп берет. Демек Манастын энеси Кытай калмак улуту боюнча, ал эми атасы ким экени белгисиз. Анткени токойдо жалгыз калган Чыйырдыга тиги саптарда айтып тургандай отунчу да бара береткен, токойчу да бара береткен, аңчы да бара береткен көрүнгөн бара берип, анан ошо 3 жыл үйдө жүрүп төрөбөгөн Чыйырды токойдо жүрүп кандайдыр бир белгисиз себептер менен Манас баатырды төрөп берип атат да. Демек Манастын тегине бул көө жабуу менен барабар келген өтө бир ыплас, өтө бир одоно нерсе катары мен баалайм мындай саптарды. Ушул эле Жусуп Мамайдын вариантына дагы бир аз көңүл бурсак,
Эпостың классикалық варианттарында, Сағымбай атамыздың, Сағымбай атамыздың варианттарында, ұрғачының пашасы атқа қонған қанекей апамыз, Манастан башқа бір да еркекке денемді тигізбем деген антын өлер-өлгенше бұзған емес. Әлеми Жүсіп Мамайдың вариантында, Манасты қызғанған ақылай менен қарай бүрк деген күндөштер ұқтыралық. Жүсіп Мамайдың кітебінен 208-ші беттен мағлұмат алынды, ошоны сіздерге сунуш кылсам. Тазбай матты мас кылып, конокту паны жаткырып, чувак менен канекей ушундай деп айттырып, канекейди Манаска жамандашат. Анда Манас каарданып, Манас катынын Самаркандын карасу алып барып таштады. 6 жылы канекей ал жерде күйүп какшады дейт. Улу Рим империясынын императору Юлий Цезарь падышанын зайыбында эч кандай шек болбойт деп айткан экен. Манас батыр күндөштөрдүн ушагына ишенип, сүйгөн жарын Самаркандык царптарга алып барып, өткөн кеткендерге кол жол кылып таштаганы кандай? Ал таптакыр кыргыздын аркы менен насилине туура келбеген нерсе. Чаласават көз ачык атка конгон Бүбү Мариямдын версиясын бир эмес эки соттун чечими экстремисттик чыгарма катары жокко чыгарды. Ал эми Жусуп Мамайдын версиясын окуп айтып, ага артак белгилердин берилгени, Сагынбай атабыз менен Сайыкбай атабыздын ортосуна коюлуп, Сайыкбай атабыз менен Сагынбай атабыз анын көлөгөсүндө калганы, бул кишини кыргыз эл баатыры болуп аталганы, бул Кыргызбайдын дарданбайлыгы жана аңколугу деп билем. Жусуп Мамай сыягы кыргыз мамлекетинин буйругун Жусуп Мамай сыягы өзү жаран болуп саналган Кытай мамлекетинин буйругун аткаруу менен атайын максатта Манас эпосуна улуттуу бурмалоолорду киргенине дал катары бир аз кийинчерээк да кошумча маалыматтар берилет. Ушу биздин бүгүнкү талкуудо дагы кошумча маалыматтар берилмек. Эми Жусуп Мамай менен Бүбү Мариямдын кыргыздын теги тууралуу бири обу жок биздин табиятка туура келбеген ойлордон сырткары кыргыздын теги боюнча дагы башка адамдар тарабынан дагы бир топ ар кандай ыплас калтыс ойлор айтылып келет. Ошол себептен биринчи бөлүмдүн экинчи темасын кыргызда кыргыздан тараса алардын атасы ким же болбосо Санжирачы Усманалы Сыдыковду ким таарынткан деп аталды. Анда эмесе сиздерге сунуш кылынып жаткан видео талдоонун бул бөлүгүндө кыргыз деген этнонимдин маани маанисин тактап алып, андан кийин ыраты менен сөз кеп учугун улай берсек, Кыргыз Республикасынын мектеп окуучуларына жана жогорку окуу жайларынын студенттерине арналган Кыргыздар менен Кыргызстандын тарыхы деп аталган окуу китептеринде кыргыз деген этнонимди кырк кыздан тараган деп чечмелеген тили буруу авторлордун пикирлери кыргыздын балдарынын мээсине сиңирилип окутулуп жатканы кандай кейиштүү. Бир кезде куржун көтөргөн тарыхчы аталган Усманалы Сыдыков атабыз коңшу мусулман элдердин жогорудагы күйөөсү белгисиз кырк кыз менен байланышкан аргументти бетине кармап, аргумент тырмакчанын ичинде ислам дининен алыс көчмөн кыргыздарды бир кездерде кырк кыз айылдагы кызыл тайгандан никесиз тууган же болбосо мусулманчылыкты кабыл ала элек кезде кыргыз кыргыз деген көчмөн элди көчөдө каңгып жүргөн сары жолбун иттен нокотек тууп алыптыр деген мыскылдуу басмырлоолоруна теригип мындай шылдыңдоолордун негизсиз экендигин далилдөө максатында ал өз өмүрүн тобокелге салып коюп жер кыдырып дүйнө кезип кыргыз санжырасын изилдеген экен. Эми бул киши жанагы өзү оюнда кыргыздын тектүү эл экендигин билсе дагы аны Санжирада изилдеп, бирок ошонун түбүнө чейин жете алган эмес, шарты ага болбой калган, анткени ал кишинин тагдыры жана бийлик алмашып жаткан мезгилдерге туура келип калып, өтө оор тагдырдын оор сыноолорун башынан өткөрүп, ошо өзүнүн изилдөөлөрүн толук кандуу аягына жеткире алган эмес. Ушул Усманалы Сыдыков агайдын жетпей калган максатын бүгүнкү талдоонун жүрүшүндө кандайдыр бир деңгээлде ишке ашыруу аракеттерин көрүп көрсөк.
Кийинки үчүнчү теманы ошо кыргыз тегине болгон одоно мамилелердин уландысы катары кыргыздардын улуту калмакпы деп атадык, же болбосо Манасчы Жусуп Мамай Айкөл Манастын тегин калмактан чыгарабы деп атадык. Мен философия илимдеринин кандидаты, доцент, Манастанычу Алиева Гүлзат базалык билимди Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университетинин география жана экология факультетинде алган. Бул факультет таяктап, ушул эле университеттин аспирантурасына социалдык философия адистиги боюнча тапшырып, экологиялык көйгөйлөрдү философиянын көз карашында изилдеген. Экологиялык көйгөйлөрдү философиялык маанайда изилдеп жүрүп, Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университетинин философия жана мамлекеттик кызмат факультетинде окутуучу катары иштеп, келечектеги адистерге геосаясат сабагы боюнча лекция окуган. Ошол себептен 2004 жылы Шинжиан эл басмасы тарабынан басылып чыккан Жусуп Мамайдын вариантындагы салмагы 6 килограммды түзгөн Манас китебиндеги геосаясий өңүттөгү маселелер мени өтө кабатыр кылат. Мисалы, Жусуп Мамайдын вариантында, биринчи мисал, кыргыз элинин тарыхый мекени, же болсо геосаясий жашоо мекендиги болуп, Энисай же Энисей эсептелет экен дагы, кыргыздар Калмамай деген калмактан тарайт экен. Ошо Жусуп Мамайдын Үрүмчүдөн чыккан 2004 жылы чыккан китебинин 4-чү бетин окуп көрөлүчү. Энисай элин башкарган Калмамай деген хан болгон дейт. Экинчиси, азыркы Кыргызстан турган жер Кытай мамлекетинин тарыхый мекени экен, же болсо геосаясий жашоо мекендиги катары сүрөттөлөт экен. Мисалы, Нарын аймагы Кытайдын ханы Алуукенин жери экен. Чыгыш жакта жанупта Араникти ээлеген Дөөкан деген соргуч бар, Нарында бар Алууке. Бул 63-чү беттен алынып жатат. Ошондой эле Жусуп Мамайдын вариантында Айкөл Манас атабыз түпкү теги боюнча калмак катары сүрөттөлүп атат. Окуп көрөлчү 7-чү бетти. Калмактардын элинде Ногой деген бар экен. Бүтүн калмак элинде атактуу ал бай экен. Жер деген жери Ногойдун Балыкарт деген жай экен. Алууке калдай жагыпты Ногой байга бериптир, Ногойдун эли деп жүрүп аталып Ногой кетиптир дейт. Эми дагы башка жерде Ногойлук. Ак чамбылдын төрүнө айдап калмак көчөртү, Нойгут деген калмакка королош кылып кондуруп, балтанын аты өчкөнү Мойгутатка көчкөнү дейт бул 8-чү бетте. Хан Ногой калмак жагыпты жактырып өтө алыптыр. Бул дагы 8-чү бетте. Демек Жусуп Мамайдын пикири боюнча Энисайдан келген Манас баатыр Кытайлардын Алатоодогу мыйзамдуу тырмакчанын ичинде жерин зордук менен тартып алган экен да. Бул саптардын артында кандай геосаясат жатканы айтпаса да түшүнүктүү болсо керек. Азыркы кыргыз бийлигин далдан таптап, Саякбай менен Сагынбайды көлөкөдө калтырып, Кытайлар Жусуп Мамайдын вариантын Кыргыз Республикасында мамлекеттик идеологияга айланганга жанталашып жатканы да жөн жерден эмес. Биринчи бөлүктүн 4-чү темасын кыргыздардын улуту Ибрагим Халил Уллахпы деп атадык. Бир нече жыл илгери Турсунбай Бакир уулу баштаган радикалдуу исламисттер кыргызмын десең эле теңирчи, калмак, мумия, маңкурт, нарындык мал, койку деп интернет айдыгында өнөкөттү түрдө баса калып, Теңиртоодо жашаган төрөпейил кыргыз элинин наркына эзели таандык болбогон ыплас тилдүү төө басты методун алып, жеткени жети, жетпегени эки муштап, төмөнкү суроолорду омуролой узатууну адатка айлантышкан. Эми булардын баарыңар билесиңер, бул теңирчилердин кудайы ким, андай мындай деп көп суроолорду узатышат, китеби эмне, булардын пайгамбары ким деп. Анан 17-чү суроого көңүл бурсаңыздар, улуту ким деп сурашат да, теңирчилердин улуту ким деп сурашат. Бул Уйман Нуру деген коомдук уюм экен, же жана партиялы шайлоого катышкан. Кыскасы, жанагы бүгүнкү күндө Кыргыз Республикасынын Светтик Кыргыз Республикасынын маданият жана туризм министри болуп келген дин таратуучу Нуржигит Кадырбековго тиешеси бар Ыйман фонду тарабынан каржыланса керек ушулар. Ушул Ыйман Нуру деп аталабы же биз мусулман жаштары деп аталабы, ушундай бир уюмдар кыргыздардын арасына, кыргыз элинин арасына мындай кабырда
кабырга келгенде бериле турган суроо жооптор деп таратып жүрүшөт да. Эми бул суроо жооптордун баарына мен баарын окуп отурбаймын. Болгон эле мен сиздердин көңүлүңүздөрдү 12-чи суроого бурсам. Биринчи атаң ким дейт? Жообу биринчи атам Азирети Адам ата экен. 13-чү суроо биринчи энең ким дейт? Азирети Обу эне дейт. Анан 27-чү суроо улутуң ким? Улутум Ибрагим Халилуллах улутундамын деп кыргыздын уул кыздарына ушундай суроо жоопторду жаттатып жүрүшөт да. Ушул жогорудагы суроолордун ичинен жанагы биринчи атаң ким, биринчи энең ким, кайсы элденсиң деп сурап, анан ошонун баарын эле кыргыздын тегин еврейлерден чыгарып койгонуна таң каласың да. Мисалы үчүн улутуң ким деген суроого Ибрагим Халилуллах элиненмин дейт. Же болсо улутум Ибрагим Халилуллах дейт. Маалымат үчүн Ибрагим Халилуллах бул еврей пайгамбары Авраам. Демек дин таратуучулар кыргыздын заманбап бул кызын мен еврей Авраамдын Ибрагимдин урпагымын деп тайманбай эле, уялбай этпей эле тарбиялоого өткөнү өтө өкүндүрөт. Библия менен Куран боюнча тирүү жандыктарды топон суудан сактап калган Нух же болсо Ной пайгамбардын 3 уулу болгон. Биринчисинин аты Сем, анын урпактары болгон еврейлер менен арабтар Семит элдери деп аташат. Мынакей Семден таралган элдер жашаган жерлер картада момунда берилген. Экинчи уулунун аты Хам, анын урпактары болгон африкалыктар Хамит элдери деп аташат. Мынакей Африка элдери хамиттер. Анан 3-чү уулунун аты Яфет же болсо Яфис, анын урпактары Ару элдери же Арийцы деп аталат. Мына бул башка Европанын, Азиянын башка элдери ошо Арий элдерине киришет. Ару элдерине Евразия мекиндигинде империя курган, ири империя курган гректер, германдыктар, римдиктер, индустар, перстер, түрк тилдүү элдер, анын ичинде кыргыздар, япондор, монголдор, кытайлар жана башкалар кирет. Торадагы, Библиядагы жана Курандагы топон суу жана адамзаттын Нух, Ной пайгамбар тарабынан сакталып калгандыгы тууралуу уламышты еврейлер байыркы шумерлерден көчүрүп алганын бүгүнкү илин көзгө сайып көрсөтүүдө. Мынакей могу мен булактарды атайын бул жерге коюп койдум. Ошол булактарды окусаңыздар, ушул сюжетти, топон суу менен байланышкан сюжетти еврейлер шумерлерден, байыркы шумерлерден көчүрүп алган. Шумерлер бул кыргызга өзөктөш, тектеш, тилдеш, дилдеш эл. Еврейлерге чейин эчен кылы мурда эле чопо такталарында жазылып калган шумер уламышы боюнча адамзат менен түрүү жандыктарды топон суудан Шуруппак шаарынын башкаруучусу Утнапиштим же Зиясудра, Судур, Кыдыр сактап калган. Элди сактап калган мейрбандыгы үчүн улуу күчтөр Зиясудрага же болсо Судурга же Кыдырга жана анын жубайына Умайенеге түбөлүк жашоо жана өлбөстүк касиеттерин ыйгарышкан. Байыркы шумерлердин Гильгамеш эпосунун башкы каарманы өлбөстүк менен түбөлүк жашоону каалап Зиясудраны же болсо Кыдырды издеп дүйнө кезет да. Анан мен муну атайын которгон жокмун, орус тилинде сиздерге сунуш кылып көрөйүн. Ошол Гильгамеш эпосунун башкарманы Гильгамеш далай азаптарды көрүп отуруп улутоого кыргыздын жерине келет да, ошол Кыдырды издеп. Ал мынтип айтып атат орус тилинде. Бул неме карап койсоңуздар болот, бул жерде булакты, шилтемени көрсөтүп койдум. Ошонун 121-чи бетинде ошол Гильгамеш мынтип айтып атат. Если нет, то пойду я дальше, разыщу я Утнапишты или Зиясудру, прадеда моих дедов, того, кто пережил все земные невзгоды и в собрании богов был принят, получив от них дар в дар бессмертия. Говорит буду я с ним о тайнах жизни и смерти, о вечности и ее тайнах. Деп, кыдыр атабызды издеп, ушул теңир тоого, биздин Кыргызстан турган теңир тоого келип, зиярат кылып кеткен. Дагы бир момундай маалымат. Илгерки бүгүнкү күндө биздин ашкере динчилдерибиз Мекке Медина шаарларына ажылык сапарын кылып келсе, илгерки мезгилдерде улуу пайгамбарлар, мисалы үчүн Муса пайгамбар, Сулайман пайгамбар,
Улуу инсандар, мисалы үчүн Платон, философ, казак аскер башчы Александр Македонский Медина менен Мекке шаарына ажылык кылбай, ажылык зияратын биздин Кыргызстанга келип жасаган, Фергана өрөөнүнө жасаган. Ал жөнүндө да өзүнчө чоң тема болмокчу. Алар ошо Кыдыр атаны, анан Кыдыр атанын колунда дайыма көтөрүп жүргөн мүрөк суусун, өлбөстүктүн суусун издеп атайын ушул биздин жерге келишкенде. Демек, касиеттүү жер арабтын жеринде эмес, кыргыздын жеринде. Демек, еврейлер Ной пайгамбар деп Кыдыр атабызды бизде Шумер булактарында айтылып атпайбы, топон суудан адамзатты Кыдыр ата сактап калган экен. Ошону еврейлер уурдап алып, Ной пайгамбар сактап калды деп жазып атат да, жана илимпоздор. Тарыхый өткөндө ару элдеринин айрым көрүнүктүү өкүлдөрү да адамзат еврей адамдан Библияны окусаңар, алгачкы пенде адам еврей улутунда болгон экен. Же еврей улутундагы Нух пайгамбардан эмес, Кыдыр атадан жаралганын баса көрсөтүшөт. Айтсак, Жалаладдин Руми аттуу персиялык айтылуу суфи акын: «Мен еврей адамдын урпагы эмесмин, мен Кыдырдын Кызырдын урпагымын» деген пикирин төмөнкү ырсаптары аркылуу берген. «Мен еврей адамдын урпагы эмесмин» анын орус тилдеги котормосу мындай деп жазып атат да бул Жалаладдин Руми: «О люди всех эпох и мест, что о себе скажу я вам? Не страшен мне горящий ад, не жажду райских я наград. Я узы крови развязал, я не сын тебе, Адам». Карангыз, Жалаладдин Руми, «Дорога превращений», Москвадан 2007 жылы чыккан 33-чү бет. Анан бул акын мен Кыдырдын Кызырдын урпагымын деп жатат. «Я Хызыр, посетивший однажды ваш кров, неся благодать от владыки миров». Жанагы эле китеби, «Дорога превращений» деп аталган китеби 163-чү бет. 16-чы кылымда Фергана өрөөнүнө келип, Маджму ат-Таварих аттуу динчилер тарабынан асмандата макталган чыгарманы перс тилинде жазган Сайф ад-Дин Ахсикенти сыяктуу сырттан атай максатта Кыргызстанга келген араб улутундагы молдолор кыргыз элинин түбүн еврей улутундагы Адам жана Ева Хава менен байланыштыра башташкан. Ошол себептен Омут санжырайчыларыбыздын бир тобу кыргыздын түпкү тегин семит диндеринен, айрыкча исламдан алынган Адам ата, Адам алейхиссалам жана Обойниден Ева Хава бири болгондо Нук Ной пайгамбардан баштап калышат да. Азыраак санжырайчылар Долонбейден тарта айтып, анан кыргыз санжырасын баяндашат. Чаласават санжырачылар эле эмес, этнограф окумуштуулар арасында да Тагабиге чейинки санжыра айтылып, жазылып бүткөнүн, анын тууралыгы же жаздымдыгын далилдөө 20-чы кылымдын акыркы 10 жылдыгында жашагандардын колунан келбестигин айтуу керек. Анткени ага чейинки ата тек жөнүндөгү кабарларды текшерүү мүмкүн эмес. Алар жөнүндөгү баяндар династиялардын, хандыктардын тизмеси, ошол себептүү ар бир инсан жөнүндөгү кабар легенда менен катар турат. Өз ичине кылымды камтыйт. Аларды жазма булактар менен толуктай албайсың деп жазышкан. Караңыз, профессор Сабыратта Куров агайдын кыргыз санжырасы деп аталган эмгегинде ушундай сөздөр айтылып, Сабыр агай бул кыргыздын тегин жазма булактар менен далилдөө мүмкүн эмес деген ойду айтып кабатырланганда өкүнгөн. Жогоруда айтылган кабатырлануларга, саналарга карабастан, өзбектердин Шейбани династиясынын өкүлү Хивалы хан, жазуучу Абулгази, казак адабиятындагы номер биринчи залкар катары таанылган атактуу казак акыны, ойчулу, агартуучусу Абай Кунанбаев, ошондой эле казак адабиятчысы, акыны, жазуучусу, тарыхчысы, философу жана котормочусу Шакерим Кудайберди уулу өңдүү белдүү санжырачылар биздин эл еврей улутундагы адамдан тараган эмес деп деген чындыктан эч качан тайган эмес. Бул жерде сиздер көрүп турасыздар, булактар анан ошондой эле бул Абулгазинин, өзбек санжырачысы Абулгазинин сүрөтү.
Абай Кунанбаев адамзаттын түбү еврей улутундагы адам менен Ева Хава деген исламдык санжыраны четке кагып, казактын насили кыргыздан тараганын баса белгилейт. Мынакей бул жерде Абай Кунанбаевдин сүрөтүн, бул жерде ошол Абай Кунанбаевдин айткан сөзүн казак тилинде. Нагыз түрикмен мен, түбүм кыргыз, улу нагашым кара кесек аргын, тууган нагашым араб, кайын журтум үйсен албан, тууган журтум казак деп жазылып турат да. Ал эми казактар кыргыздан тараса, кыргыздар болсо касиеттүү Кыдыр атанын, жолсо Кызыр атанын кырк улуна пайда болгон. Бул сүрөттө казак тарыхчысы Шакарим Кудайбердиевди жана анын Санжыра китебин көрүп турасыздар. Шакарим Кудайбердиевдин Орто Азия элдеринин келип чыгышына арналган Түрк, Кыргыз, Казак жана Хандардын Санжырасы деген эмгеги 1911 жылы Оренбург шаарында араб алфавити менен казак тилинде жарык көргөн. Бул китепте дагы казактын теги еврей улутундагы адам менен байланышсыз деген идея чагылдырылган. Эми биз лекциябыздын экинчи бөлүгүнө өтөлүк. Экинчи лекциянын экинчи бөлүгү киши заты кыдыруу майдан Кудайдан тараган деп аталды. Жана биринчи тема, экинчи бөлүктүн биринчи темасы антропогенездин жолсо киши затынын келип чыгуусунун семит жана ару элдерине таандык концепциялары партогенез түшүнүгү деп аталды. Киши заты кантип пайда болгон? Дүйнөлүк адабиятта айтсак, француз изилдөөчүсү Шюренин эмгектеринде киши заттын пайда болуусуна карата төмөнкүдөй эки өзөктүү концепция чоң мааниге ээ. Биринчиси семиттердин концепциясы, экинчи ару элдеринин арийци концепциясы. Семиттердин концепциясында Яхве, Жахава, Егова, Элахим, Аллах деп аталган Кудай алгачкы пенде адамды топурактан жаратып, ага үйлөп жан киргизет экен да. Адамдын кабыргасынан Ева же Хава деген аялды жасаган. Алгачкы пенде адам улуту боюнча еврей болгон. Ошол себептен мен бул жерге келтирген шилтемени орус тилинде окуп койсом, семитская концепция происхождения человечества утверждает, что человечество произошло от еврея Адама. Из праха земного Господь Бог создал Адама, прародителя евреев, дейт. Адамдын статусу раб Божий, Кудайдын кулу деген статуска ээ экен да. Киши заты же адам заты ушундай статуска ээ. Ошол себептен исламдын заманбап радикалдуу агымдары кыргыздын балдарына жараткандын аты Аллах, пайгамбарынын аты Мухаммед алейхиссалам, сенин улутуң Ибрагим халилуллах же еврей улутундагы пайгамбар Авраамдын Ибрагимдин урпагысың деп үйрөтүп жатканы бекер жерден эмес. Семит концепциясы боюнча еврей улутундагы адам менен Евадан жалпы адамзат тараган. Семит элдеринин жолсо еврей арабтардын Тора, Библия жана Куран деп аталган ыйык китептеринде Аллах дүйнөнү 5 күнүн ичинде жаратып, 5-чү күнү топурактан адам аттуу пендени жараткан экен. Кийин анын кабыргасынан Еваны, Хаваны жаратып, алардан Абель, Абыл жана Каин, Кабыл аттуу эки уулду болушат. Кийин Каин бир тууганы Абелди өлтүрүп, өзү жалгыз калат. Тилекке каршы адамзат тарыхы дал ушул киши өлтүргүч Каиндин урпактары аркылуу уланат. Эми бул Каин менен Авелдин тарыхын Библиядагы Бытие деп аталган главадан карап койсоңуздар болот. Эң кызыктуу жери же эң өкүнүчтүү жери бир ата менен бир энеден төрөлгөн Каин менен Авелди бири бирине ошо Семит Кудай өзү айдактап, өзү тукуруп бири бирине каршы анан бирин бири өлтүргөнгө шарттарды түзгөн да. Мен мындай нерсени түшүнө албайм да. Эмне үчүн Кудай ошондой логикага туура келбеген, туура эмес иштерге барат, ошондой иштерди кылат. Мен аны түшүнө албайм. Авраамдык, Ибрагимдик диндерде антропогенез, жолсо адамдын пайда болуу, жаралуу тарыхы жалпы жөнүнөн күнөө түшүнүгүнө таянат. Мисал үчүн жалпы адамзат алгачкы пенделер Адам менен Ева жолсо Хава кылган күнөөдөн жаралган. Күнөө түшүнүгү бул семит диндеринде биринчи орунда турат да. Ошондой эле жалпы адамзат өз бир тууганы Авелди, Абылды өз колу менен өлтүрүп, күнөөгө баткан Каиндин жолсо Кабылдын урпактары болуп саналат. Ару элдердин, арийлердин концепциясы боюнча ару элдери Кудайдын кыдыруу майдын балдары болуп саналышат. Ошол себептен ару элдеринин статусу
сыновья истинного Бога атаранып калат. Кудайдын нукура уулдары деген статуска ээ. Дене жана руханий дүйнөнүн кристалдай тазалыгына жана жети ата өткөндөн кийин гана кыз алып кыз берүүгө өзгөчө маани берген аруу элдеринде күнөө түшүнүк эмес аруулук, тазалык түшүнүгү биринчи орунда турат. Теңиричендигинде партогенез, гречеден партенос, аруугыз, тазагыз, ганея пайда болуу, жаралуу, жөсө генезис пайда болуу, жаралуу деген сөздөн алынган. Демек теңиричендигинде партогенез же күнөөсүз жаралуу түшүнүгү өзгөчө мааниге ээ. Сыягы бул түшүнүк матриархат доорун башынан кечирген адамзаттын байыркы түшүнүмдөрү менен байланышса керек. Дүйнө элдеринин алардын ичинде кыргыздардын партогенез тууралуу мифологиясында эне өз баласын күнөөгө батпастан туруп кайыптан төрөйт. Кайыптан төрөө идеясы бул христиан дининде да бар. Дева Мария өзү Иисус Христосту кайыптан төрөп атат, Кудайдан төрөп атат. Түрк тилдүү жана моңгол тилдүү элдердин байыркы ишенимдеринде Кыдыратанын батасы менен өз баласын нурдан төрөө же баланын батадан бойго бүтүшү менен байланышкан мотив кеңири жайылган. Мисалы, кыргыз элинин көкүл, ошо көкүл деген атка көңүл буруңуздарчы. Бул көкүл деген ат көктүн уулу, көк уул, көк теңирдин уулу деген маани берет. Сын небо, сын владыки небо. Демек, кыргыз элинин көкүл жомогунда жана эртөштүк деген сөз көктөн түштүк, спустились небо. Деп аталган эпосунда бул партогенез мотиви эң сонун формада чагылдырылган. Кыргыз элинин көкүл деген жомогунда кара канаттуу адамдын тоюнда баласыз Муңдубайды катуу таарынтып коюшат. Шагысынга Муңдубай тойду таштап дүйнө кезип, касиеттүү базарларда түлөө кылып, теңдеши жок теңирден бала сурайт. Бир жолу ал аксакалы жайкалган карыяны Кыдыратаны жолуктурат. Ал Муңдубайга аяктай ак алманы жана көнөктөй көк алманы берип, көздөн кайын болот. Берилген архаикалык мотив жакын арада Муңдубай алтын көкүл эр бала жана кандай кызыл бети бар кыз бала сыяктуу эгиз балалуу болоорунан кабар берген. Чын эле көп өтпөй Муңдубайдын байбичеси көкүл аттуу уул менен карлыга жаттуу кызды эгиз кылып төрөйт. Эзотерика илими боюнча жараткан жасаган алгачкы нур энергия улам коюланып жатып материяга айланган. Ошол себептен материя гана эмес, адамзаттагы нурдан жаралгандыктан кыргыз фольклорунда кыргыз эли нур тукуму күн эли деп аталат. Бул аруу элдердин концепциясында адамдын статусу сын Божий или дети благочестивых Кыдыра и Умай, дети Кудай деген статуска ээ. Негизинен бул аруу тектүү элдерде мондай жылдыздар, учкучтар, же болсо бир нур, күн менен байланышкан бир мотивтер өтө кеңири тараган. Бул жерде америкалык индей урууларынын скафандр кийген жандыктары сыяктуу байыркы заманга таандык эстеликтери ошолордун храмдарында сакталып калганы өтө кызык. Демек, теңир ишенимин туткан аруу элдердин концепциясы боюнча материяда адамдар да нурдан энергиядан жаралган. Бул элдер Адам менен Еванын күнөөсүнөн эмес, теңир жасаган нурдан жаралган аруу эл болуп саналат. Киши заттын түбү топурактан эмес нурдан жаралган Кыдыр Умайга, жөзө Кудайга же Кыдырдын уулдарына Сыновья Кедара, тагыраак айтканда Семит дининин ыйык жазууларында чагылдырылган Сыновья истинного Бога деген түшүнүккө барып такалат. Еврейлердин Тора деп аталган ыйык китебине көңүл бөлөлүчү. Мен бул Тора китебин Библиядагы начало деп аталган главаны орус тилинде окуп берейин. Анткени 40 жыл отурсам мааниси өзгөрүп кетеби же өз деңгээлинде которо аламбы, ошондуктан орус тилинде гана которуп окуп берейин. Людей на земле становилось все больше и больше, и у них рождались дочери, и сыновья истинного Бога.
начали обращать внимание на человеческих дочерей, на то, что они красивые, и стали брать себе в жены всех, кого выбирали. В те дни, как и после них, когда сыновья истинного Бога вступали в интимные отношения с человеческими дочерьми, и те рождали им сыновей, на земле были нефилимы. Это были сильные люди, знаменитые в древние времена. Учтеден Суратулатэм, Тора менен Библия ушо сыновья истинного Бога деп аталат, ушо сыновья истинного Бога келип, еврейлердин кыздарына көңүл буруп, алардын сулуулугуна суктанып, аларга үйлөнүп, алардан балалуу болуп жатышат да. Эгер де ошо келгендер сыновья истинного Бога болсо, анда еврейлердин Кудайы истинный Бог эмеспи? Бул да чоң суроону жараткан маселе болуп саналат. Торада жана Библияда кездешкен сыновья истинного Бога деген түшүнүккө карата белгилүү изилдөөчү Миллер мындай деп жазат. Алар ыйык кедар тилдеринде сүйлөшөт. Мына кейин бул жерге атайын булактарды коюп койдум, ал кайсы ошо ыйык кедар тилдеринде сүйлөшкөндүгү тууралуу сыновья истинного Бога. Барыңыздар үчүн маалымат, кедар бул Тора менен Тора жана Библия ыйык кыдыр атаны жөсө кызыр атаны ошо кедар деген ат менен атайт да, ошо сыновья кедара жөсө сыновья истинного Бога деп аташат. Анан Миллердин пикири боюнча кедар тилдери, кедарский языки бул түрк тилдери. Баса түрк тюрк деген этноним кечээ кийин эле пайда болду. Анткени этнология, этнография, лингвистика элдери жанданып жаткан мезгилде 18-чы кылым, 19-чы кылымда ошо Европа элдери түрк тилдерин изилдеп баштап, анан ошол кезде Европага өтө белгилүү болгон Осман империясынын урматына бул тил түркүмүн же болсо бул элдердин түркүмүн түрк империясынын урматына түрктөр деп аташкан. Бирок түрк этноними бул кечээ кийин эле пайда болгон этноним болуп саналат. Ошол себептен түрк тилдүү элдерди кыдырдын элдери, кидарский народы. Ал эми түрк тилдүү тилдерди кыдырдын тилдери, кидарский языки деп атоого мезгил бышып жетти деп ойлойм. Айтмакчы жогоруда ару эл, ариец болуп саналган кыргыздардын сакралдуу, ыйык, касиеттүү мүнөзгө ээ эзотерикалык тарыхы Көкүл Баатыр жана эртөштүк эпостордунда керемет чагылдырганына токтолдук. Ошондуктан кыргыздар уул балдарын чачын алып, төбөсүнө айдар чач, эки капталына жана маңдайына чач калтырып, аны Көкүл сөзмө-сөз көктүн уулу деп аташкан. Демек Көкүл бул көкө теңирдин уулу, көктүн уулу деген сөздөрдүн кыскартылып айтылышы болуп саналат. Нукура кыргыздар өздөрүн эч качан Аллахтын кулубуз дешкен эмес. Алар өздөрүн көкө теңирдин уулубуз, нурдан жаралганбыз, күн балдарыбыз деп келген. Маалымат үчүн көкө термини бул көк орусча синий, синее небо жана э орусча владыка деген эки сөздөн куралган. Бул сөздүн чечмеленишинин автору болуп, Ошо областынын Алай районунун уулу атактуу актык суусундоону ойлоп чыгарган инсан Исмаилов Баатырбек агай болуп саналат. Ошо Баатырбек агайдын пикири боюнча көкө сөзү бул көктүн ээси деген мааниде берет. Урпактар өз бабаларынын тарыхы эле эмес, руханий баалуулуктарында терең билсин, түшүнсүн үчүн Көкүл менен байланышкан төмөнкү маалыматты атайы максатта кошо кетелик. Коңшу орустардан айырмалануу максатында украиндер өздөрүн хахол деп аташат да, атасы тараптан сыновья истинного Бога болуп саналган кыдырдын элдерине кидарский народы же түрк тилдүү элдерге кирешерин баса белгилешет. Украиндердин хахол деген сөзү кыргыздын көкүл деген эле сөзүнөн алынган. Караңыз, хахол термини каяктан алынганын бул жерге булакты көрсөтүп койдум шилтеме түрүндө. Анан мурунку слайдда да көргөнүңүздөй, бул жердеги слайдда да көргөнүңүздөй, украиндер өзүнүн көкүлү менен айырмаланышат. Ошол көкүлүнүн урматына аны башка элдер, өзгөчө орус эли хахол деп атайт. Экинчи темасын кыргыздар Кыдырумайдын Кудайдын 40 уулунан тараган эл деп атадык. Биз жана жогоруда айтпадыкпы, мектептерде, жогорку окуу жайларында тарых боюнча окуу куралдарында кыргыздын балдарына
Кыргызда 40 кыздан тараган деп окутуп жатышат. Анан балдар суроо берет да, ал 40 кыздын атасы 40 кыз кайсы кимден төрөлгөн, биз атабыз ким деп. Анан кошуна башка элдер кыргыздын талуу жерине сайып балын анын үстүнөн мындай үстөмдүк кылуу максатында кыргыздар сарт айгандан төрөлгөн, анан кызыл эттен төрөлгөн жана башка деп бир бурмаланган маалыматтарды берип кыргыздын мындай аброюн түшүрүүгө аракет кылып келишүүдө да. Көнө өтө карт тарыхка жана бийик даражада өнүктүрүлгөн нарк нәсилге же болбосо этикет нормаларына ээ кыргыздын адептүү кыздары эч качан никесиз жол менен нок этек балдарды төрөп, аларды жети атасын билбеген жетесиз кылган эмес. Кыргыз этнониму 40 кыздан эмес, 40 кыдыр орусча мааниси 40 сыновей святого Хидра, Кадыра, Кедара, Георгия же 40 кызыр орусча мааниси 40 сыновей святого Хизра, Кисара, Сара, Сарауна, Фараона, Царя, Гесера, Цезаря, Кайзера, канцлера деген сөздөрдөн алынып, кыргыздар кыдыр умайдын кудайдын урпактары болуп саналышат. Айтмакчы, мен бул аталыштарды жөн эле жерден атаган жокмун, анткени бардык аруу элдери өзүнүн түп катасын ушундай формада атайт да. Демек, бардык аруу элдери кыдырдан тараган элдер болуп саналат. Ал эми кыдыр умайдын урпактары деген сөз Тора жана Библия сыяктуу семит диндеринин ыйык китептеринде сыновья истинного Бога деген аталыш менен берилгенине жогоруда мен сиздерге сунуш кылдым. Изилдөөчүлөр адилет белгилегендей жалпы киши заттын түпкү ата-энеси жана колдоочу пири болуп Кыдыр ата менен Умай эне саналышат. Кыдыр ата менен Умай эне тууралуу маалыматтар төмөнкү булакка таянып берилип жатат. Негизинен Кыдыр жөнүндөгү маалыматты мен Сапанов Зулпукардын Кыдыр санжырасы деген китептен алдым. Деги эле кыргыздын тарыхы, Теңир таанымдын дини философиялык принциптери жана башкаларды жөнүндө жазыш үчүн мага ушу Кыдыр санжырасы деген китеп чоң трамплин болуп берди деп айтсам жаңылышпайм. Анткени мен мурунку талдоолорду айттым эле, ушул китеп үчүн автор 4 жылга күчөтүлгөн режимге соттолгон. Бирок бул китепте кыргыздын улуулугун, кыргыздын байыркылыгын далилдеген укмуштуудай сонун идеялар берилген жана мен сиздерге сунуш кылып жаткан талдоолор дагы ушул китептин негизинде даярдалды. Заманбап кыргыз элинде төмөнкүдөй саптарга ээ керемет ыр бар. Дастарконду кенен жайгын, күлкү болсун, ыр болсун, бабалардан калган мурас келе жатат бул жосун. Элге жерге берсин бакыт, кут төгүлгөн береке, Умай эне Теңир ата урпактарын колдосун. Албетте ыр керемет саптардан турат, бирок ырдагы Умай эне Теңир ата колдосун деген сап чындыкка коошпойт. Анткени буга чейинки видео талдоолордо кеңири сөз болгондой, Теңир кайып дүйнө менен 18 миң ааламдан турган жарык дүйнөнү жасаган жапайдан жалгыз жараткан болуп саналат. Демек, ал жалгыз болгондуктан анын теңи же экинчи теңи же экинчи жары жок. Анын үстүнө руханий абсолют катары Теңир антропоморфтук мүнөздөмөлөргө ээ болбогондуктан аны ата деп сыпаттоо эч мүмкүн эмес. Демек, жогорудагы ыр саптарын Умай эне Кыдыр ата урпактарын колдосун деп тууралап коюу убакыт менен мезгилдин иши. Жогорудагы пикирди казак изилдөөчүсү Аюпов да төмөнкүчө колдойт. Мен ал кишинин чыгармасынан үзүндүнү орус тилинде окуп берейин. В интерпретированном понимании извне тингрианстве Умай понимается как богиня, а в некоторых реконструированных мифологических сюжетах она даже рассматривается как супруга Тенгри, что, конечно же, является не только спорным, но и неверным деп алгыши тингрианство как открытое мировоззрение деп аталган чыгармасында жазып жатат. Бул чыгарма Алматы шаарында 2012 жылы жарык көргөн 19-20 беттерден бул чыгарманы таап алсаңыздар болот. Экинчи бөлүмдүн 3-чү темасын Кыдыр ата деп атадык. Кыдыр ата же болсо Кызыр ата нарк насилдүү, ак ниет, чынчыл, мээримдүү адамдардын колдоочусу болуп саналат. Өмүрдүн, жакшылыктын, жарыктын жана айкөлдүктүн символу катары
Кыдырата киши затын кут, ырыскы, бакыт, таалай, дөөлөт, оомат менен дарып, жашоодогу туура жолду көрсөтүп берет. Семит элдерине таандык, Авраамдык, Ибрагимдик диндердеги 124 миң пайгамбарлардан кыдырата өлбөстүгү, көз ачып жумганча дүйнөнүн каалагандай жеринде пайда болуу жана көздөн кайым болуу жөндөмү, пендеге дене рахаты менен кумар тартуулоочу ажайып сулуу келбети менен арбаган кыз келиндерден алыс болуусу, арак шарапка жакын эместиги, балдарын бийлик ап келип же бийлик аралаштырган үй бүлө көйгөйлөрүнөн алыстыгы, акча тыйын, азем жашоо, көп тирлик байлыгы менен сасык саясатка, адилетсиздикке, зөөкүрлүккө таянган бийликтен алыс болуусу сыяктуу уникалдуу касиеттер менен айырмаланат. Орусча айтканда, кыдыратадан бир дагы изиян таба албайсың да, мындай бир кичине кылт эткен бир туура эмес иштерди таба албайсың. Ал эми семиттик пайгамбарлардын жашоо тиричилигинде андай изияндар өтө көп. Жогоруда айтылгандай, кыдырата көз ачып жумганча дүйнөнүн каалагандай жеринде пайда болуу жана көздөн кайым болуу жөндөмүнө ээ. Кыдыратанын пайда болуусу какырап турган чөлдү, жайкалган жашыл чөптү талаага айлантып жиберет. Арып ачкан жолуучуга күч берет. Ал кудай конок катары келген үйгө кут, ырыскы, бакыт, таалай, дөөлөт, оомат кошо кирет. Бүгүнкү күнгө чейин кыргыздар кыдырата алардын үйүнө чакырылып келген коноктор же чакырылбай келген кудай конок менен кошо байкалбай кирип, алардын үйүн кут менен дарып кетет деп чын жүрөктөн ишенишет. Ошол себептен кыргыздар үйгө канча бут кирсе, ошончо кут кирет дешет. Уламыштар боюнча кыдырата карапайым адам же сел саяк түрүндө тынбай жер кезип жүрөт. Басымдуу көп учурларда кыдырата каалаган адамга кайрылып, андан жардам сураган сел саяк аксакал түрүндө сыпатталат. Мынакей мо сүрөттө көрүнүп тургандай, СССРдин эл артисти Болот Бишоналиев агай, көрүнүктүү режиссер, кыргыз эл баатыры Дооронбек Садырбаев агайдын Махабат дастаны көркөм фильминдеги касиеттүү сел саяк аксакалдын же болсо кыдыратанын ролун аткарып, кыдыратанын образын ушул түрдө берген. Кыргыз эли жетинин бири кыдыр, один из семи человек может быть кыдыром. Ал эми казак эли кырктын бири кыдыр, один из сорока человек может быть кыдыром дешет. Ошол себептен кыргыздар менен казактардын ар бир конокту шатман тосуп алып, алардын адам статусун ардактап, төгүлүп чачылган меймандостук салты дал ушул кыдыр ата менен тыгыз байланышкан. Кыргыздар кудай конок менен кыдыр ата статусуна ээ даанышман аксакалдардан жакшы ниет менен ак бата алууга өзгөчө куштар болушат. Кыдыр атагы болгон аздик мамиле анын келишин күтүү жана көп сандаган жолуучулар менен коноктордун арасынан аны тааныбай калуудан коркуу кыргыз элинин каада салты менен үрп адаттарынын өзөгүндө жатат. Элдик уламыш боюнча кыдыр атанын колунда баш бармагы жок. Ушул белги боюнча аны таанып алса болот. Кыдыр ата дүйнөлүк тарыхта эбегейсиз зор империя түзгөн аруу элдеринин колдоочусу болуп саналат. Ал Умайене Бапестеп багып берген балдар менен чоңдорду теңирден келген кут, ырыскы, дөөлөт, оомат менен дарыйт. Орусча айтканда одаривает. Киши затын теңирден келген кут, ырыскы, дөөлөт, оомат менен дарыгандыктан кыдыр атаны батыштагы аруу элдери Хидр, Хизр, Кадыр, Кидар, Цезарь, Сесарь, Сарь, Сараон, Фараон, Царь, Кайзер, Канцлер деп атаса, чыгыштагы аруу элдер Гесер, Шам, Шам, Шах, Шак, Сак деп аташат. Мисал үчүн шактарга мисал келтирсек, байыркы индиялык ойчул буддизмди негиздеген Сиддхартха Гаутама Шакьямуна Шак титулуна ээ династиядан чыккан. Мындан сырткары бийликке келип ооматка ээ болгон адамдарга кыдыр ата көп учурда аландын формасында жолугуп аны хан кылып хан кылганга жардам берет да. Алан деген эмне? Байыркы кыргыз тилинде алан бул ак элибиздин баласы алан деп аташкан. Орусча айтканда детеныш белого барса. Ошо алан деген сөздөн мисалы үчүн арс плюс алан, арс чоң, плюс алан, мунун арслан, арсалан, арстан деген сөздөр келип чыккан. Кайып алан, кайып плюс алан, мунан кайып деген сөз трансценденттүү, алан плюс мунан кабылан деген сөз келип чыккан. Анан султан, демек
Кыдыратта көбүнчө ошо оомат белгилерди адамды оомат менен дарырда ага ошо аландын формасында жолугат, аландын формасында колдоп жүрөт. Курманжан датка фильмин көрсөңүздөр, Курманжан датканы жолборс колдоп жанында жолборс жойлоп жүрөт. Бүгүнкү күндө Кыргызстан учурлардын ичинен жакшы дүбүрт менен келе жаткан замандаш Мелис Мураталиев мырза хан деген сөздү кыргыздын кан деген сөзү менен чечмелеп атат. Мелис Мураталиев мырзанын пикири боюнча организмдеги бардык органдардын зарыл болгон азык менен бирдей тең калыс камсыз кылган суюктук бул кан болуп саналат. Кровь. Орусча айтканда кровь, которая обеспечивает все органы организма одинаково справедливо. Ошол сыяктуу хан деген сөз, жолсо кан деген сөз, бул коомго калыс айкөлүү адам болуш керек да, ошо кыдыр тарып кеткен айкөлүү адам хан болуш керек. Жогоруда айткандай, кыдыр ата басымдуу көп учурларда бийлик ээлеринин оомат менен дарырда аларга алан же акыл бир түрүндө көрүнөт. Ошол себептен европалык монархтардын кептерин байкасаңар, анда жалаң алан арстан сүлөөсүн түшүрүлгөн да. Мурунку слайдта да көрдүңүздөр аландын сүрөтүн. Мынакей могул жерде карасаңар, европалык хандардын гербинде, геральдикасында мындай аландын образы келбети түшүрүлүп, ошо аларды кыдыр ата ушундай форматта, ушундай образда колдоп жүрөт деген түшүнүк болгон. Мисалы Манас эпосунда Айкөл Манастын ата бабалардын баары карапайым пенде эмес, хан болгондугу жана аларды кыдыр ата колдогону бул талдоонун жогору жагында берилсе да, дагы бир жолу кайталап коюлук. Түп катасы түгөл хан, түбүнөн кыдыр дарыган, баш катасы баары хан, башынан кыдыр дарыган, жүрт атасы катаган, түбү кыдыр атадан. Мынакей бүгүнкү күндөгү таланттуу кыргыз сүрөтчүсү Майрамкул Асаналиев агайдын түшүнүмүндө мындай акыл бирстин формасында бийлик ээсин ушу акыл бирстин формасында кыдыр ата колдоп жүрөт. Жолусу мынакей башка элдердин кептеринде дагы, башка аруу элдердин кептеринде дагы кыдыр ата ушу бийликти, бийлик ээсин арстандын формасында колдоп жүрөт. Экинчи бөлүмдүн 4-чү темасын Умайене деп атадык. Умайене кыргыздардын салттуу сыйынуусундагы киши затынын негизги колдоочуларынын бири. Умайене жаңы төрөлгөн аристенин, аял затынын, төлдүн жана түшүмдүүлүктүн колонтонун колдоочусу же кайып бири болуп саналат. Умайене азыркы түштүк Сибирдеги, Саян Алтайдагы түрк жана моңгол тилинде сүйлөгөн элдердин дини түшүнүктөрүндө бүгүнкү күнгө чейин сакталып, түндүктө якуттарга, сахаларга чейин белгилүү. Орто Азияда Умайене кыргыздар менен өзбектердин диндик түшүнүктөрүндө мусулман дининин элементтери менен аралашып кеткен. Умайене 7-8 кылымдарда түрк рун жазуу эстеликтеринде теңир, жер суу менен катарлаш улуу күч катары аталган. Умайене байыркы түрк тарыхында зор роль ойногон. Байыркы түрк тилинде Умай деп курсактагы бала жаткан жайды же жатынды айтышчу. Тибет тилинде Ума деп энени айтышат. Моңгол тилинде Умай жатын дегенди билдирет. Кыскасын айтканда Умайене жогоруда аталган элдерде жаш балдарды коргоочу ыйык эне катары кабыл алынат. Кыргыз фольклорунда Умайене өтө такыба, таза, мээримдүү жана сулуу аял түрүндө сүрөттөлөт. Теңирден келген өмүрдү Умайене балага берип, аны ар кыл кырсыктан, оору сыркоодон коргоп кастарлайт. Башкача айтканда Умайене өзү өмүрдү жасабайт, анда жаратпайт. Умайенеде жаратуучулук функция жок, жаратуучулук функция жалгыз гана теңирде. Ошо теңирде кайып дүйнөдө жашаган теңир жасаган өмүрдү Умайене кайып дүйнөгө доступу бар да, ошо жактан алып медиум ортомчу катары. Анан бул жарык дүйнөдөгү балага берип атат да жанды. Аны ошо жан балага берилгенден кийин аны кастарлап ар кандай оору сыркоодон кырсыктан коргоп колдоп жүрөт. Кыргыздардын түшүнүгүндө Умайене аялдарды, балдарды, үйдү, укум тукумду колдогон. Жаңы төрөлгөн баланы бешикке бөлөрдө бешик ээси бек карма Умайене уйку бер деп суранышкан. Эмчи домчу бүбүлөр төрөт учурунда жана баланы эмдегенде Умайенеге кайрылышып
Менин колум эмес, Умай ийненин колу дешкен. Ошондуктан кыргыз фольклорунда ооздорун бүлкүлдөтө соруп уктап жаткан уктап жатып жылмайган наристе балага карата Умай энеси менен сүйлөшүп жатат, Умай энеси эркелетип жатат деп коюшкан. Бала ооруп калса, Умай энеси таштап кетти деп беймазага түшүшкөн. Менин колум эмес, Умай энемдин колу деп ооруган баланы айыктыруу аракеттери жасалган жана бүгүнкү күнгө чейин жасалып келет. Төмөндөгү бешке салуу батасы профессор Атакур Жапанов агайдын Facebook-тагы баракчасынан алынды. Бул саптарга көңүл буруңуздарчы. Бешик бооң бек болсун, атенең аман болсун, жаман көздөн сактасын, балам энесин актасын. Менин колум эмес, Умай энеңдин колу оң. Киндик кескен энеңди сыйла, каның тамган жериңди сыйла. Ак сүтүн берген энеңди сыйла, менин колум эмес, Умай энеңдин колу оң. Өмүрүң узун болсун, кыдырата колдосун, менин колум эмес, Умай энеңдин колу оң. Кыдырата менен Умай эне жөнүндө сөздөрдөн кийин дару деген эмне деген өзүнчө бир темачаны силерге сунуш кылгым келип турат. Бул экинчи бөлүктүн 5-чи темасы катары силерге сунуш кылынып атат. Кыргыз фольклорунда 18,000 ааламды жасаган, кайып дүйнөдө, трансценденттүү дүйнөдө жашаган кудуреттүү күчтүү жана жападан жалгыз жараткан творец болуп саналган теңирден келген өмүрдү, жизнь Умай эне. Кутту, счастье, благодать, удача, кыдырата, киши затка дары, белеке берет. Ошо жакшылыктын баары кайып дүйнөдө, ал Умай эне менен теңир ата ошо кайып дүйнөгө достук болгондуктан, ошол жакшылыктардын баарын алып туруп, бул жарык дүйнөдөгү адамдарга дарып берет да. Дару деген сөз, эгерде мен сиздерге бир нерсе берсем, менин колум сиздин колуңузга тийип, менден бир нерсени алсаңыз, мен сизди дарыдым. Же болсо мен бүгүн азыр лекция окуп, сиздерге маалымат берип атам, мен ушул маалымат аркылуу мен сиздерди да дарып атам да. Ушундай процессти дару деп атайт. Да бир жолу кайталайын. Дару деп жараткан теңирден келген аямды, маалыматты же өзгөчө белекти, алма, таруу, кымыз, кум түрүндөгү белекти кишиге түш түрүндө берүү дару деп аталат. Мисалы үчүн манасчылардын айткандарына караганда, эскерүүлөрүнө караганда алар мисалы үчүн Сагынбай атабыз, Саякбай Каралаев атабыз эки сөздү кошуп сүйлөй албаган адам экен. Ошо бир күнү жана орто токойдун жанынан өтүп баратып уктап калып, анан түшүндө ошо жанагы улуу күчтөрдү түш көрүп атпайбы. Анан ошолор оозуна кум куюп дарып кеткен да, ошо кумду оозуна куюп дарып кетип, анан натыйжада ойгонгондон кийин ошо оозунан ошо тиги сөздөр агылып эле өзүн өзү токтото албай ошо манасты айтып баштаган да. Кайып дүйнөдө жашаган теңир жарык дүйнөдө жашаган адамдарды дарый албайт. Анткени ал трансценденттүү дүйнөдө кайып дүйнөдө жашайт, ал жарык дүйнөгө келе албайт. Ал эч кандай материалдык немеси жок да, сапаттары жок. Ошондуктан ал өзүнүн жакшылыктарын тикелей адамга бере албайт. Ошондуктан ал медиумдарга муктаж. Ал медиумдун ролун ошо кыдыр ата, Умай эне сыяктуу улуу күчтөр аткарат да. Ошол себептен дару жөндөмү кыдыр ата менен Умай энеге бул ак күч жана жин шайтанга кара күч гана берилет. Алар адамды баштан дарыйт. Башкача айтканда мен айткам мурунку талдоолордо теңир бул ак менен каранын, жакшы менен жамандын, позитив менен негативдин теңдиги, тең балансы болуп саналат деп айтканмын. Демек ак позитив күчтөрдү кыдыр ата, Умай эне медиум катары, ортомчу катары ошо кайып дүйнөдөн алып жарык дүйнөгө алып берет. Ал эми терс жактарды, негативдүү нерселерди жин шайтан ал жактан алып, анан адамдарга берип, анан адамдарды баштан дарыйт. Мисалы, кыдыр ата менен Умай эне дарыганда адамдын башына кут конот, жол ачылат, бакты алайлуу жана ооматтуу болот, акыл артат, илим билимди өнүктүрөт, жаңы бир нерселерди ойлоп чыгарат, адамдарга керектүү болгон нерселерди жасайт жана башка да. Жин шайтан дарыганда адамдан кут, счастье, благодать качып, жут, беда, злосчастье келет да, адамдын башынан багы таят, жинди болот. Кыргыз фольклору боюнча кыдыр ата менен Умай эне киши затын төмөн күчү дарыйт.
Көп жыл төрөбөгөн чыйырда апабыз түшүндө аксакалчан Кыдыр атабызды көрөт. Кыдыр ата чыйырда апабызга алма берип, жакында уулду болорун айтат. Кыдыр ата берип кеткен алмадан чыйырда апабыз Манас атабызды буйуна бүтүргөн экен да. Саякбай Каралаев баш болгон, мен жана айтып кеттим. Саякбай Каралаев баш болгон салкар манасчылардын да түшүнө Кыдыр ата менен умайына кирип, келечектеги манасчынын оозуна кымыз куюп, таруу берип, кум толтуруп дарып кетишкен да. Ошондон улам кыргыздын дару сөзү орустардын дар божий, подарок сөздөрү. Дари, дар божий, Дария, Дарина, Дария деген ысымдар. Кыргыздын дары лекарство, даригер, лекарь сөздөрү менен оңгулаш болуп саналат. Аруу элдеринин жумокторунда Кыдыр ата менен умайыны жаңы жыл алдында балдарды жакшы маанай жана жагымдуу белек менен дарып, аларга ак батасын берип, ак тилегин айтуу максатында алыстан жол арыттып келе жаткан Аяз ата жана Аяз кыз формасында сакталып калган. Тилекке каршы балдарды жана бардык эле адамдарды жаңы жылга карата жаңы кут, ырыскы, дөөлөт, оомат менен даруу үчүн келе жаткан Аяз ата менен Аяз кызды акыркы жылдары дин таратуучулар тарабына мыскылдоо, аларды тосуп чыгууга каршы чыгып, элди жаңы жылды тоспоого үндөө күч алууда. Айтсак, бала бакчасындагы жана мектептердеги айрым балдардын динчил ата-энеси балдарын жаңы жылды тосууга арналган иш-чарага катыштырышпайт экен. Демек бул балдар Аяз ата кейпинде келген Кыдыр ата менен Аяз кыз болуп келген умайыны дарыган куттан, ооматтан, дөөлөттөн, ырыскыдан кем калып жатышат. Албетте динчилердин мындай аракетин элге келген же келчү кутту качыруу, ооматты бактаалайды жерүү катары баалоого болот. Мисал үчүн дин таратуучулар тарабынан бир губжук нерселер көп болуп кеткен. Акыркы жылдары ошолордун бири болуп төмөнкүдөй ыр саналат да, ыр саптары саналат. Аяз ата ошентип алдаганын баштады, Санта Клаус досуна даават айта баштады. Келечекте экөө тең ислам динин алышат, чана тарткан болсун курмандыкка чалышат дейт да. Бул дин таратуучулардын саптарына менин агам, жердешим, айылдашым Кантемир Салаев агай Кыдыр ата умайды кыргызым үчүн жараткан деп сонун аталыштагы ыр саптары менен жооп берип койгон экен да. Ошону дагы окуп койсом, алар жомок албетте бөбөктөрдүн кыялы, жаңыланып кышында жакшы тилек кылалы. Аяз ата Сантага даават айткан убагы. Кыргыз элим кыйырда айткан кебин угалы. Кыйырдан келген кыргыздын жолдошу Кыдыр ата бар. Ооз аткан сары май менен ооматтуу умай апа бар. Аяз ата Аяз кыз болсо дагы каяктан теңирин бизге ашыгып текшилеп бирдей тараткан Кыдыр ата умайды кыргызым үчүн жараткан. Адамга жакшылык тартуулаган оң күчтү символдаган Кыдыр ата менен умайыны киши затты жин шайтандын мыкаачылыгынан коргоп турат. Эгерде адамдар Кыдыр ата менен умайыныдан баш тартса, анда алар мындай ырыскакты адамдарды кыйнабайт, аларды мажбурлабайт, отко кактабайт, шишкебек менен сайгылабайт жана башкаларды кылбайт да, бир мыкаачылык аракеттерин кылбайт. Болгон эле Кыдыр ата менен умайыны кесилүү адамдарды таштап кетет. Аларга колдоо көрсөтпөй эле таштап кетет. Натыйжада бул адамдардан кут качат да, аларга жут келип, натыйжада аларга жин шайтан үстөмдүк кыла баштайт. Эми экинчи бөлүмдүн акыркы темасына өтөлүк. Акыркы тема Теңир жана Кудай түшүнүктөрү тең маанилеш эмеспи деп аталды. Көпчүлүк эл 18 миң ааламды жасаган жападан жалгыз жаратканды туюнтуу үчүн пайдаланган Теңир жана Кудай түшүнүктөрү статусу боюнча тең маанилеш эмес экендигин биле беришпейт да. Жараткандын сырткы келбети кандай деген темада арналган биринчи видео талдоодо кенен айтылгандай, заманбап изилдөөчүлөр Теңир жана Кудай түшүнүктөрү статусу боюнча тең маанилеш эмес экендигин теоморфизм деген түшүнүк аркылуу далилдөө аракеттерин жасап жатышканы айтылган. Булактарды коюп койдум, ушул булактар боюнча ошо теоморфизм түшүнүгүнө кеңири маалымат ала алсаңыздар болот. Ошондой эле теоморфизм боюнча биринчи талдообузда кенен кесири айтканбыз. Чын эле Теңир менен Кудайдын кебете кеш бири келбети кандай?
Теңдеши жок теңир өз статусу боюнча 18 миң ааламдын кудуреттүү күчтүү жаратуучусу. Орусча айтканда Всевышний Творец 18 тысяч метагалактик же руханий абсолют болуп саналарын биринчи видеодо кенен айттык элек. Ошол себептен бизде теңирге антропоморфизм, аба адам кебетесинде Бог Отец, Богородица, сын түрүндө, Бог сын түрүндө, социоморфизм, өкүмдардын хандын кебетесинде, жөнсө Господь Бог түрүндө, зооморфизм, жаныбарлардын кебетесинде элестете албайбыз да, теңир андай эмес. Дагы бир жолу эскерте кетсек, Авраамдык, Ибрагимдик диндердеги жараткан статусуна ээ күч Господь, алтын такта отурган өкүмдар мырза эркек, же баарын жалмап кетчү от, Яхве, Жахаба, Аллах түрүндө сүрөттөлөт. Мындай формадагы теңирди сүрөттөө же элестетүү эч мүмкүн. Анткени теңир бийик, ал эч кандай материалдык же болсо физикалык сапаттарга ээ эмес, руханий абсолют болуп саналат. Кыргыз фольклорунда кудай статусуна ээ күчтүн антропоморфтук дене мүчөгө ээ экендигин төмөнкүдөй сөздөр аркылуу сүрөттөлөт да. Кудайдын кулагы сүйүнсүн, теңирдин кулагы сүйүнсүн делбейт, анткени теңирдин кулагы жок. Теңир бул абсолюттуу дух, анда эч кандай физикалык же болсо материалдык параметрлер жок. Пенденин оозунда болсо кудайдын кулагында болот. Пенденин оозунда болсо теңирдин кулагында делбейт, анткени мен жогоруда айткандай теңирдин кулагы жок. Кудайдын ичегенен экен, теңирдин ичегенен деп айтылбайт, живот. Внутренний мир, ал теңирдеги ал абсолюттуу рух антипат элестетүүгө да мүмкүн эмес. Кудайдын көзү түз болсун, теңирдин көзү түз болсун деп айтылбайт. Анткени жогоруда айтылгандай теңирде көз да жок, анткени ал абсолюттуу дух болуп саналат. Кыргыздар кыдырумайым колдосун же кудай колдосун дешкени менен теңир колдосун дешпейт. Анткени теңир колдобойт, теңир болгону жалгайт. Ошондуктан кыргыздар теңирим агынан жалгасын дейт. Демек кудай деп колдоочу күчтү аташат, ал эми колдоочу күч же колдоочу бир болуп кыдыр менен умай эсептелет. Айтылгандардан улам изилдөөчүлөр кудай сөзү кыдыр умай деген бирлердин атын чогуу айтуудан жаралган деген ишенимдүү тыянакка келишет. Ага төмөнкүдөй негиздер бар. Биринчиден, теоморфизмдин көз карашында теңир кудуреттүү күчтү жараткан Всевышний Творец жана эч кандай сүрөттөөгө мүмкүн болбогон абсолют статусуна ээ болсо, Кыдыр менен Умай кудай, бог, богиня, божество статусу менен антропоморфтук белгилерге ээ кайыпкерлер болуп саналышат. Экинчиден, илимий адабиятта Кришна, Зевс, Афродита, Умай, Иисус жана башка антропоморфтук белгилерге ээ инсандар кудай, бог статусуна ээ экени ачык так жазылып турат. Ал эми Кыдырдын кошумча аты Ильяс еврей тилинде мой бог же сила божья деген маани беретин каалагандай илимий булактан таап алса болот. Бул жерге булактарды окуп койдум. Демек теңир бул Всевышний Творец болсо, Кыдыр Умай бул бог статусуна ээ руханий күчтөр болсо. Үчүнчүдөн, тилдеги үндөштүк мыйзамы боюнча катар айтылган бир топ сөздөр кыскарып бир сөзгө айланып кеткен. Мисалы, бул жыл кыскарып быйыл болуп кеткен. Бул күн бүгүн, тигил жак, тияк, тигил жакта, тиякта жана башка. Дал ушул сымал байыркы бабалардын Кыдыр Умайым колдосун деген тиленүүсү Кудайым колдосун деген формага өтүп кеткен. Анын үстүнө перстердин худо деген сөздүн түбү барып эле кыдыр, худор деген сөзгө барып такалып калат. Жараткандын сырткы келбети кандай деген темага арналган биринчи видео талдоодо кенен айтылгандай, теңир сөзү ааламдык масштабтагы оң жана терс күчтөрдүн улуу теңдигин космостук деңгээлде сактап турат. Ак күчтүн башында Кыдыр Умай, кудай деп аталган өлбөс кайыпкерлер же болсо ангелы хранители турат. Аруу элдеринин фольклорунда Кыдыр Умай, кудай адамзатты жамандыктан коргоп, аларга колдоо көрсөтүп жүргөн өтө маанилүү антропоморфтук персонаждар болуп саналышат. Кыдыр менен Умай өлбөс, алар түбөлүк жашашат, бирок теңирден айырмаланып Кыдыр Умай жосо кудай дүйнө жаратуучу функцияны аткарышпайт. Алар болгону киши затын колдоп, коргоп жүрүшөт.
статусу боюнча Кыдыр менен Умай христиан дининдеги Бог Отец жана Богородица түшүнүктөрүнө өтө жакын. Кыдыр Умайды Кудайды да Теңир жараткан. Кыдыр Умай Кудай өздөрү жаратуучу күчкө ээ эмес. Алар болгону Теңир менен бул дүйнөдө жашаган адамдардын ортосунда өлбөс медиум, ортомчу болуп саналышат. Эсиңиздерге салсак, семи диндеринде 124 миң пайгамбар болгон, алар өнгөн эмес, өздөрүндө сактай албай, баары өлүп жок болушкан. Бул пайгамбарлардын да негизги функциясы медиум, ортомчу болуу функциясын аткарат. Кыргыздар дүйнөнү көргөндө пайгамбар жолдон чыгыптыр деп таасын айткандай, Авраамдык диндердеги 124 миң пайгамбарлардын дээрлик бардыгы деп айтууга негиз берген басымды көпчүлүгү пенде катары жалган дүйнөнүн алтын, акча, байлык, бийлик, шарап, пайдай сулуу айымдар сыяктуу азгырыктарына туруштук бере албаганын Тора, Библия жана Куран деп аталган ыйык китептер кенен кесири сүрөттөп жазганы жалпы адамзаттын эсинде. Семи диндеринде пенде кебетесиндеги ортомчулардан айырмаланып, өлбөс Кыдыр ата менен Умай эненин ортомчулук ишмердиги битир, садага, нике кыюу, жаназа окуу жана башка диний жөрөлгөлөргө шылтоолонгон акча төлөөгө негизделбейт. Кыдыр ата менен Умай эмне эч убакта өзүнүн кылган жакшылыгы үчүн элдерден акча тилембейт, акча албайт, алардан кандайдыр бир материалдык баалуктарды дагы сурабайт. Кыдыр ата менен Умай эне кайып дүйнөдө трансценденттүү дүйнөдө жашаган теңдеши жок Теңир менен жарык дүйнөдө, материалдуу дүйнөдө пенде жашоосун кечирген адамдардын ортосундагы өлбөс ортомчу медиум болуп саналышарын дагы бир жолу баса көрсөтүп айтып коелу. Теңдеши жок Теңирден келген өмүрдү киши затынын балдарына Умай эне берет дедик. Бул балдар турулгуча Умай эне ошол балдарды ар кырсыктан колдоп коргоп жүрөрүн айттык. Кыдыр ата киши затын Теңирден келген кут, счастье, ырыскый благодать, дөөлөт богатство жана умат, власть менен дарыйт. Ушул жерден кыргыз тилиндеги бактаалай түшүнүгү менен орус тилиндеги бог жана доля, ошондой эле латыш тилиндеги дала, дала деп латыштар бакыттын кайыпперин, покровитель счастья атайт экен. Литвалыктардын далия бакыттын кайыпбери ошо покровитель счастья деп аталат экен. Ошол түшүнүктөрдүн ортосундагы окшоштуктарга көңүл бурсаңыздар. Славян мифологиясында доля бул улуу күчтөр тарабынан адамдарга берилген бакыттын, ооматтын, ийгиликтин практика жүзүндө көрүнүшү болуп саналат. Алгач славяндар бог деген сөздү доля маанисинде колдонушкан. Украиналыктар доля деп өлгөн ата бабаларынын арбагын түшүнүшкөн. Бул болсо украиналыктар жан жаныбарларга руханий колдоо көрсөткөн касиеттүү күчтөрдү же тагдырдын кайыпперин көзөтүп кеткен ата бабалардын адамга жашоо турмуштагы насипти, анын коомдогу орду менен ролу түрүндөгү шыбагасын, долясын берген арбактары түрүндө элестетишсе керек деген ойду жаратат. Мынакей бул жерге шилтемелерди берип койдум, булактарды. Ушул булактардан карап, ушу доля жана судьба түшүнүктөрүн, бог түшүнүктөрүнүн маанисин таап алсаңыздар. Эми салыштырыңыздар, орустардын бог деген сөзү, кыргыздардын бак, счастье деген сөзү, кыргыздардын Алла Таала, бог деген түшүнүгү, бак карап кыдырдарсын, будь перед добрым взором Бога и благодати Кыдыра деген ак тилеги. Демек, Теңирден келген жакшылыкты же позитивдүү маалыматты Кыдыр ата адамдарга кут формасында берип, медиумду же болсо ортомчунун функциясын аткарат экен. Урматтуу достор, урматтуу замандаштар, көңүл бургандыгыңыздар үчүн терең ыраазычылык билдирем. Бар болуңуздар, кийинки талдоолордо Теңир тааным боюнча дагы кошумча маалыматтар берилмекчи. Кийинки көрүшкөнчө сак саламатта болуңуз.